Быйыл нотариат тутумунда олуттуу реформалар жүрдү. 2024 жылы бул жааттагы аракеттер улантылат. Алсак, жакын карада нотариустар аркылуу чыгарылуучу бардык маанилүү бүтүмдөр манжа издери жана видео аныктоо менен жүргүзүлө баштайт. Чтобы совершить нотариальное действие, надо будет Эми сиз тааныш нотариус менен бүтүмдөрдү жүргүзүп, анан бир айдан кийин кол кое албайсыз. Айрыкча кыймылсыз мүлк менен операциялардын аткарылышына байланыштуу фактылар боюнча катуу көзөмөл болот. Кандайдыр бир деңгээлде бул таталдашуу жана бюрократизация, бирок бул бизге керек. Эми маанилүү нотариалдык бүтүмдөр манжа издери аркылуу ишке ашырылат. Белгилей кетсек, быйыл нотариат жөнүндө жаңы мыйзам кабыл алынган. Ага ылайык тармактагы монополияга бөгөт коюлуп, өзүн-өзү көзөмөлдөө функциясы киргизилди. Ал үчүн улуттук бирдиктүү нотариалдык палата түзүлгөн. Частный нотариус могут вести также те дела, которые ранее вели только государственный нотариус. Буга чейин айрым иштер боюнча монополия бар болсо, азыр анын баары жоюлган. Эми жеке нотариустар мамлекеттик нотариустар сыяктуу эле иштерди алып бара алышат. Азыр бул жаатта жеке нотариустар окуудан өтүп жатат. Укук бузуунун санын кыскартуу жана укук коргоо органдарынын ишинин натыйжалуулугун жогорулатуу үчүн электрондук билериктерди киргизүү аракети көрүлүп жатат. Ал кылмышка шектүүлөрдүн жайгашкан жерин жана алардын кыймылын көзөмөлдөө үчүн колдонулат. Кыргызстанда жалпысынан 10 жатак, 10 түзөтүү абагы жана 6 тергөө изолятору, 50 аймактык жаза аткаруу инспекциясы бар. Азыркы учурда аталган жайларда жалпы 7634 адам жазасын өтөп жатат. Пробация институтунун максаты жазалоо аракеттерин гумандуулук менен ишке ашыруу. Бул өз жемишин берүүдө дешет адистер. Мисалы 2020 жылы дээрлик 17 миңдей пробация кардарынын 0,53% гана кайрадан кылмышка аралашкан. Жеңил кылмыштар боюнча көбүнчө кишилер түрмөгө барбай, ушу пробация системасында болушат. Мурунку жылы 24,920 болгон. Юстиция министрлиги эл аралык иштерде дагы өзүн көрсөтүүдө. Өткөн жылы Кыргызстан, Мегаком, Манас банк боюнча эл аралык деңгээлде оң чечимдерге жетишкен. Ошондой эле кумтөрдү өлкөгө кайтаруу да салымы чоң. Быйыл 3 эл аралык арбитраждык иш боюнча жыйынтыктоочу угуулар болду. Мурун Кыргызстан бир 3-4 жылдын ичинде бир ушундай отурум катышса, бизде ушу 5 ай ичинде 3 отурум болуп кетти. Бул чоң иштер, биринчиси бул Ферросплав завод боюнча таш кумурда бир чоң 50 миллион долларга чейин доо коюлган бир иш болчу. Анан эки казак компания дагы бир Латвиядан келген компания боюнча Гарсупасалис боюнча 3 иш болду да. Арбитрлердин чечимдерин күтүп атабыз. Бир иш боюнча чечим чыкты. Мына 2 ай мурун чыкты. Биз уттук ал жерден. Кыргызстан утту. Октябрдын аягында күчүнө кирди ал чечим. Жана 50 миллионго чейин болгон доону биз процесси бүтүрдүк. 10 айда 53000 жаранга укуктук жана социалдык жардам берилген. Ошондой эле калкка аксыз юридикалык жардам көрсөтүүнүн 10 күндүгүндө республика боюнча 23000 кишиге консультациялык укуктук жардам көрсөтүлдү. Бактыгүл Султанбек кызы, Азамат Кыдыр Токтоев, Ала Тоо 24.